көңіл майрам самап, дегелі адамдар салтанат қалап тұрған ұчырда, керекті жерден терек шығып, жаңы жыл майрамын дайым шаңшы көтмені майрамдалып келчелі. Ал еме бұйылқы жаңы жыл майрамын тосу, дегелі адаттағыдай шаңшы көтменен қоштол бой қалышы толық мүмкін деп айтып атышады. Себебі дегенде көп түрген мамлекеттік басқару органдарының жардамменен бірдікте, дәл ушундай жаңы жылдық іс-чараларды өткөрүүгө тыюу салуу дагы колго алынды. Бұл албетте ырчыларга, чоорчуларга жана дал ушул ивент уюштуруу, тагыраак айтканда шаңшы көт уюштуруу өкүлчүлүгүнө жакпады. Биз дал ушул темада сүйлөшөлү деп бүгүн ачыгын айтканда ток шоусун жасап отурабыз. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер студиябызга. Айнура же, атайын сизди бүгүн студиябызга чакырып отурабыз. Кандай чечимдерди кабыл алдыңыздар? Жана ошол менен биздин көрөрмандарыбыз менен расмий түрдө тааныштырып кое аласызбы? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул чечимди республикалык штабта атайын ошол өзгөчө кырдаалга каршы республикалык штаб иштеп жатат. Бул жөнүндө сиздер дагы билесиздер, биздин калкыбыз дагы билет. Мына ошол штабтын ичинде эпидемиологиялык абалга жараша ар кандай калктын ошол мындан ары коронавирустук инфекциясын тарашына бөгөт коюу үчүн ар кандай иш чаралар кабыл алынып келатат. Анан бул жаңы жылдык корпоративдерди толугунан болбойт, муну өткөрүүгө болбойт деп мындай чечим акыркы чекит коюлуп саламаттык сактоо министрлиги кабыл алган жок. Саламаттык сактоо министрлиги биринчи ушул илдет башталгандан баштап сунуш берип келатат. Калктын көп чогулган жерлеринде бул статистикада көрсөтүп атат, анализ дагы көрсөтүп атат, эпидемиологиялык абал дагы көрсөтүп атат, эпидемиологиялык кырдаал дагы көрсөтүп атат. Кыргыз Республикасында гана эмес, дүйнө жүзүндөгү эпидемиологиялык абал көрсөтүп, Кыргыз Республикасында гана эмес, бүткүл дүйнөдө ар бир өлкөдө пандемия дүйнөнүн бардык өлкөлөрүндө жүрүп жатат азыр. Ошондо массалык иш чараларды токтотуу, массалык иш чараларды чектөө иш чаралары кабыл алынып, бул эпидемияга каршы иш чаралар атайын эл аралык медико санитардык эрежелерде жазылып, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун рекомендацияларына, сунуштарында дайыма тастыкталып келаткан иш чаралар. Баякы ал корпоративдик иш чараларды ошол чектөө чектебөө жөнүндө негизинен буга чейин өзүңүздөр билсеңиздер 163-3 өкмөттүн токтому бар болчу. Ал жерде ошол массалык иш чараларды токтотуу боюнча бул токтом өзү иштеп жаткан. Мына ноябрь айынын этегинде ошол республикалык штабта ошол токтомду токтотуп ишин баардык экономикалык субъекттер, кинотеатрлар, театрлар болобу бардыгын иш аракетин кайра жандандыруу боюнча чечим кабыл алынган республикалык штабта. Анан негизги өзгөчөлүгү ар бир областта, биздин ар бир тууганда ошол жерде жергиликтүү бийлик бар. Ошол жерде атайын эпизоотияга, эпидемиологияга каршы иштечү өзгөчө кырдаалдар боюнча комиссиялар бар. Бул комиссиянын курамдарына бардык мамлекеттик уюмдардын өкүлдөрү кирет дагы. Мына ошол жерде ар бир регион өзүнүн кырдаалына карата кандай кайсыл объектилерди, субъектилерди ишин токтотобу же болбосо андан ары иштетеби, мына ошол чечимдерди алар кабыл алат. Өз алдынча кабыл алышат турбайбы? Бирок бүгүнкү күндө бардык мен ошол 163 токтомдо айтылып кеткен кинотеатр болобу, театр болобу, андан башка дагы бир коомдук жайлар болобу, алар иштерин жандандыруу боюнча атайын чечимдер бардык областтарга кеткен. Азыр ошол областтар өзүнүн элинин менталитетине жараша, эпидемиологиялык эң негизги биринчи көрсөткүчтөргө жараша чечимдерди кабыл алат. Бирок ооба белгилеп кетиш керек, мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер үчүн ошондой жаңы жылдык корпоративдерди уюштуруу, жаңы жылдык корпоративдерге катышуу чынында тыюу салынган. Бул эми биз өзүбүз өлкөнүн ден соолугуна кам көрүп аткандан кийин бардык элибизге калктын көп чогулган жерлерине барбагыла деп айтып аткандан кийин бул биздин мен ойлойм адамдык парзыбыз болуш керектир. Түздөн түз милдетиңер катары түздөн түз парз, биринчи адамдык парз. Мен өзүмдү баягы адам катары өзүмдүн элимдин, улутумдун ден соолугун сактап калып, ошо аз сандагы эле улутумдун
дагы азайып кетпеш үчүн негизи мен бул адамдык парызым деп ойлойм, ошол улутумдун өнүгүшүнө кошкон салымым деп ойлойм. Анан андан сырткары баягы мамлекеттик кызматкери катары мен өзүмдүн парызым элге көрсөткөн өзүмдүн бул үлгүм деп эсептейм да. Демек бир гана мамлекеттик кызматкерлер жана муниципалдык кызматта эмгек кылгандар дал ушундай корпоративдерди өткөрүп катышууга мүмкүнчүлүк алган эмес. Ал эми жеке жактарга карата тыюу салуу эч кандай болгон эмес турбайбы? Алардын өзүнүн эркиби? Аларды кандайдыр бир жоопкерчиликке чакыра алабызбы негизи? Албетте, урматтуу Назира, мен азыр буга чейинки сөзүмдү айтып кеттим. Ар бир жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү өзүнүн регионунда, районунда, ал түшүнүктүү болду, районунда кабыл алат ошол жеке менчик ишкерлер канча адамга чейин ошол ресторанда болобу, кафеде болобу, калкты чогултат эпидемиологиялык абалга катары ошол интенсивдүү көрсөткүчтөр кандай болуп атат, ошол репродуктивдик сан бүгүнкү күндө же бул же тигил региондо канча болуп атат деп ошого жараша чечим кабыл алат. Бул жерде жаңы жылдык корпоратив гана эмес. Мен дагы бир жолу белгилеп кетейин. Массалык калктын чогулган иш чаралары, андан сырткары мектептерде окуусу. Мисалга алып кетсек, азыр мына Ысык Көл областында мектептерде балдар окуп жатат. Муну дагы мына ошол Ысык Көл областынын жергиликтүү бийлиги, ошол жердеги өзгөчө кырдаалдар эпидемиологияга эпизоотияга каршы комиссиялар чечим кабыл окуп атат. А Бишкек шаарында өзүбүз билгендей мектептерде балдар окуй элек. Рахмат сизге. Мынакей бизде дал ушул ырчылардын катарын толуктаган таланттуу инсан Өктөм Сапарулу келип отурат. Өктөм, дал ушул чечимдерди кандай кабыл алдыңыз деги эле буга чейин жана той топурларга иштеп чыгууга жана той топурларды өткөрүүгө тыюу салынып келди эле. Сиз дал ушул учурларда да иштегенге үлгүрдүңүзбү? Саламатсыздарбы, дагы бир жолу. Негизинен Айнура эженин баардык айткан сөздөрү менен макулмун мен. А бирок баары бир ар бир адамдын өзүнүн көз карашы бар, өзүнүн ою бар. Менин оюмча бул тойлорду баары бир канчалык тыюу салган менен баары бир эле болуп атат да. Биз өзүбүз деле катышып аттык, канчамынча азыр деле барып атабыз. Бирок адамдар ойлоп атат бизди, ырчыларды, булар тойдон каражат табат, анан кийин ушу той менен ырчылар байыйт деп, той жалаң эле ырчылар үчүн эле, тойдон каражат тапкандарды жалаң ырчыларды эле табат деп элестетишет да көп элдер. Анан бул жакта көптөгөн официанттар бар, поварлар бар, анан баягы жер жемиш саткандар, продукты саткандар бул ырчыларга караганда көбүрөөк ошолор үчүн пайдалуураак да бул тойдун бизнеси. Анан мен ойлоп атам өзүнчө, ооруй турган адам баары бир ооруйт экен да, анан бир жалгыз бөлмөгө же болбосо бир башка бир себептер менен деле тойдон эмес болсо деле башка жактан ооруйт экен. Анан мен ушул массалык баардык эмени жаап койгонго каршымын да. Мисалы үчүн кээ бир мамлекеттерди көрүп атам, алар ачып салган уже бүт жокту, тойлорго да уруксат, мектепке да уруксат, баягындай массалык мероприятияларды дагы өткөзүп жүрүшөт. Анан бул негизи эле бул ооруну мен ойлоп калдым, бул дүйнөлүк бир ушундай бир программабы, бир баягы алсыз адамдардын тазалануу боюнча бир ушундай бир ойлоп, бирөө кимдир бирөөлөрдүн ойлоп тапканыбы деп дагы ойлоп атам. Анан негизи ооруй турган адамдар ооруп, аяга турган адамдар айыгып бүттү окшойт менин оюмчачы. А деги эле дал ошол жана корпоративдик жаңы жылдык иш чараларга тыюу салуусу боюнча сиз дагы эле мындай макул болбой аткан турбайсызбы? Мен макул эмесмин. Себеби буга чейин мисалы үчүн өтө баягы курч ситуациялар болуп турду го бизде. Ошол учурларда деле болуп атты да, тойлор болуп атты. Корпоративке эми тойго келгенчелик адам келбейт да мисалы үчүн, андан азыраак келет. Менин оюмча коркунуч анча деле жок, мындай коркунучсуз эле да менин оюмчачы. Себеби деп ойлоп атасыз, барып көрүп эле жүрөбүз го биз катышып өзүбүз. Ооругандар ооруп бүттү мисалы үчүн. А сиз өзүңүз оорудуңузбу? Мен ооруган, мен ошол Бишкекте массалык түрдө оорушту го элдер. Ошондо бир эки күн үч күн ооруп жеңил түрү менен өтүп кеттим. Анан андан кийин баягы региондорду жаап бүт эме кылышып тосушпадыбы? Ошол региондор эми ооруду да. Мисалы үчүн мен өзүм Баткен областынын тургунумун. Баткенде кийин болдум, азыр эми сыпат болду. Мен өзүм ата энем ошол жакта туруп, ата энем ооруп, мен бир айдан ашык ошол жакта жүрүп, эл менен аралашып көрүп жүрдүм. Алар ошол бияктан карантинди тосуп, жерлерге баягындай блокпосттор коюп киргизбегендиктен, алар баары бир кийин ачылып кетип, баары бир бирөө жарымдар
эми болду, мындай контакт болду дагы, кийин ооруду, массалык түрдө оорушту. Бирок бир чети азыр эми дары дармектер доступный болуп калган үчүн элдерге бир аз жеңилирээк болуп атат баягы жайда Бишкекте ооруганга караганда. Бирок баары бир мен оюмча бул коркунучтан өтүп кеттик деп эле ойлоп турам. Демек, Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги ушул туюуларды жөнөлө койсо деп ойлойт турбайсызбы? Ооба, эми баары бир азыр мисалы үчүн статистика биздин статистикада деле моунча ооруду, моунча айыкты деп атпайбы? Ал бул негизи андан көп мындай элдердин арасындачы. Анан акта катталганы бар, катталбаганы бар. Анан айыкканы өзүнчө деле айыгып атат, мисалы үчүн эмеге стационарларга барбай эле, же болбосо бир мындай самолечение кылып деле айыгып атат. Андайлар көп да, анан ден соолугу жакшы эмелер заранее даярданып, анан жеңил түрү менен ооруп өтүп кетти. А кээ бир адамдар мисалы үчүн мен повторный ооруган адамдарды көрө элекмин, бирок биздин массалык чогулууларга тыюу салуу менен биз өзүбүздүн жарандарыбыздын ден соолугун коргой албайбызбы? Мен оюмча буну чектөө менен бул ооруну узакка чейин алып барабыз да. Андан көрө баарына тартып жумуштуруп эле опту менен айыгып кетиш керек да. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызга алып баруучу өзү шоумен өзүбүздүн коллегабыз Урмат Борченов келип отурат. Урматты сиздерге кол чаап чакырып алабыз. Саламатсызбы Урмат, кош келипсиз биздин студиябызга. Сизди көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Урмат, биз бул жерде акыркы учурдагы жаңы жылдык иш чараларга бөгөт коюу тууралуу деги эле дал ушул массалык чогулуулар бул адамдардын ден соолугуна кандайдыр бир терс таасирин тийгизет деп мына Айнура жүйүбүз айтып өттү жогоруда. Сиз кандай кабыл алдыңыз дал ушул кабарды, өзүңүз дал ушул чөйрөдө иштеген инсан катары? Мыйзам баарына бирдей иштесе ал иштейт. Карантин деп жабылып коюп эле ошол эле чиновниктердин куран окутуулары 500 кишилик тойлору кадимкидей эле кадыресе болуп атты. Демек эмне деген сөз? Биздин чиновниктер, ошол эле мэрия жөн эле оюнчук менен алек болуп атышат да. Тыюу салуу менен алар адамдардын жашоосун дагы канчалык оорлоштурсак болот деген менен мындай алек болгон сыяктуу сезилет. Мен ошондой баа берем. Себеп дегенде адамдар, ошол эле бийлик чектөө киргизип атат. Демек элдин мамлекеттери, элдин бийликтери сыяктуу адамдарга жардам берүү жолундагы ойлонуш керек да. Биздикилер эмне кылып жүрөт? Бийлик талашып жүрөт. Биздикилер тилекке каршы ал жөнүндө деги эле ой жок да. Демек эмне деген сөз? Бул деген жөн эле адамдардын иштешине, жөн эле калып эле эч кандай негизсиз чектөөлөрдү киргизбей эле, тийишпей эле коюшса эң сонун болот экен. Элди эл багат, элди эл сактап калат. Ошол эле өзүңөр көргөндөй карантин учурунда элге эл гана жардам берди. Бийлик кечип кол эч кандай жардам берген жок. Көз көрүнө. Мисалы үчүн мына Айнура жүйөзү баягы Гиппократтын антын берген, өзү врач дегендей, бул инсандар үчүн адамдын өмүрү, ден соолугу биринчи орунда турат. Кандай жагдай болбосун, биз адамдардын өмүрүн сактап калышыбыз керек деп атат да. Бул биздин милдетибиз. Ошо массалык түрдө жайылып кетпөөсүнө биз баягы тыюу салышыбыз керек деп атат. Ооба, мен врачтардан көп уктум. Да. Биз жаптык эле мына оору азайды. Анан кийин ачтык эле оору көбөйүп кетти, анан жанагындай кара июль деп айтып атпайбы? Өзүн өзүнө кол салган өспүрүмдөр, канча ачка үй бүлөлөр дагы оор тагдырлардын статистикасын эч ким жүргүзгөн жок да. Демек жанагындай тыюу салуу менен, жанагындай бөгөт коюу менен балким кайсы бир деңгээлде оорунун тарашына балким кайсы бир деңгээлде бул дагы тагы менен так изилденген эмес, мен статистикага көп деле ишене бербейм. Кайсы бир деңгээлде балким бөгөт койгондур, бирок тилекке каршы артык кылабыз деп тырттык кылып атышат да. Кечип койгула бул. Айнура эже, мисалы адамдар массалык түрдө көп ооруй баштаса, биз баягы июнь июль учурунда абдан көрдүк, биздин ооруканаларыбыз даяр эмес экен дегендейчи, биздин врачтарыбыз дагы жетишсиз экен дегендей абдан көп адамдар массалык түрдө ошо ооруканаларга аттанып атты. Ошол учурда эч кандай баягы өзүлөрү эле өзү баш тартты да, ушундай массалык адамдын жаны ушунчалык таттуу болот экен, эч ким өткөрбөй калды ошол учурларда, баарыбыз кайрымдуулук менен эле алек болуп калдык дегендейчи. Бирок ошол нерсе кайра кайталанса, биз экинчи дагы дал ушундай ооруканаларыбызга жайлуу кылып пациенттерди кабыл алууга даяр болуп калдыкпы? Даяр эмеспиз да дагы эле. Урматтуу Назира, урматтуу Өктөм мырза,
урматтуу Урмат мырза, Жанатан Бөйрөктүү мырза айтып кетти. Ар бир адам өзүнүн оюн айтууга, өзүнүн оюн кенен берүүгө укугу бар деп. Мен башында мен эле эмес, бардык эле мына врачтар, саламатты сактоо министрлиги болобу, урмат айтып атат, мен врачтардан муну уктум, тигин уктум. Бирок официалдуу врачтар ошол дүйнө жүзүндө эпидемиологиялык процесс кандай жүрөт, ошого жараша эле маалымат берилип атат. Анан бул жерде баягы мен азыр отуруп ойлонуп, мындай ойлонуп атам да, биздин калкка маалымат дагы эле аз экен. Маалымат дагы эле жетишсиз экен. Маалыматты биз башкача ракурста беришибиз керек экен деп мына азыр мага ой келип атат. Ушул Өктөм мырза менен Урмат мырза аркылуу беришибиз керек экен маалыматты деп мына мен азыр ойго келип атам. Анткени мына мен жаңы эле айтып кеттим, мына записти кайра карасак дагы, соц тармактардан кайра карасак дагы, мен айттым, биз ошол 163-чү өкмөттүн токтомун саламаттык сактоо министрлиги эмес. Саламаттык сактоо министрлигинен да укугу жок. Назирочка мен деп сизден сурансам, бирок сиз кайра айтып атасыз. Сиздердин белгилүү органдарсыңар да. Мен бул нерсе ойлондуруп атат да. Эмне себептен Кыргызстанда кош стандарттуулук өкүм сүрүп келет да? Мисалы, мектептер окуганга болбойт, бирок 1 декабрдан баштап той топурларга уруксат бердиңер, кинотеатрларга уруксат бердиңиздер да. Назира дагы бир жолу мына балким түшүнөт да, айтайын деп атам. Ошол токтомдо баардык субъекттин баары жоопту болчу. Ал токтом алынып салынып, азыр ар бир областтын өкүлчүлүгүнө укук берилди. Эгер сиздер мисалы үчүн 50 киши чогултуп бир нерсени өткөзөбүз десеңер, ошол чечимди эпидемиялык кырдаалга жараша чечим кабыл аласыңар. Ошол бул Айнура же өзүңүздөрдөн кандайдыр бир жоопкерчиликти алып салуу мүмкүнчүлүгү катары баалабайсыздарбы сиздер? Эмне себептен ошол мындай жергиликтүү бийликтерге ушундай берип койдуңар да? Сиз айтып аткан жанагы штаб өзүнө алгысы келбей эле, мисалы адамдардын массалык түрдө ден соолугу жабыркап калса, өзүлөрү мисалы Токмок өзүнө өзү жооп берсин, Бишкек өзүнө жооп берсин деген сыяктуу өзүңөрдөн жоопкерчиликти алып салган жоксуңарбы деген суроону бергим келип атат. Урматтуу Назира, атайын республикалык штаб бар, дагы бир жолу белгилеп кетейин, өзгөчө кырдаалдар боюнча. Ал штабтын ар бир областта өкүлчүлүгү бар. Ошол Өктөм мырза айткан, Урмат мырза айткан, көрүп атасыңар эми, муну баарыбыз эле көрүп атабыз, бул баарыбызга эле секрет эмес, кандай иш чаралар болуп кетти, э? Мына сиз айтып атасыз, чиновниктер кресло талашып атасыз деп. Бирок биз врачтар, саламаттык сактоо министрлигинин баарына киришпейбиз, киришкибиз дагы келбейт. Ошондуктан мен суранып кетет элем, мени да бул жерде кириштирбеңиздер. Анан мен айтып аткандыгым, ар бир областта ошондой штаб бар. Ар бир областта жөнөкөй эле адамдар отурган жок, ошол биздин министрликтин санитардык эпидемиялык көзөмөлдөө борборлорунун өкүлдөрү бар. Санитардык эпидемиялык көзөмөлдөө борборлору бар. Ооруканаларыбыз бар. Ошол ар бир министрликтин өкүлчүлүгү бар. Ошондуктан ошол өкүлчүлүктөрү мына көрүп атабыз. Урмат туура айтып атат, Өктөм мырза да туура айтып атат. Эл өзү өзүн өзү кабыл алып, эл жашаш керек, эл оокат кылыш керек. Ошондуктан ар бир областтын өзүнүн өзгөчөлүгү бар, ар бир шаардын өзүнүн өзгөчөлүгү бар. Ошону жергиликтүү бийлик билип, ошол өзгөчөлүккө карата балким бүгүнкү күндө мен сизге мисал келтирип кеттим. Мисалы, Көлдө ошол абал жакшы болгондуктан мектеп иштеп атат деп. Ошол жергиликтүү бийлик айтты, биз өзүбүз чечим кабыл алып, жоопкерчиликти алабыз деп. Бирок республикалык штаб, саламаттык сактоо министрлиги, биз кантип өзүбүздөн ошол жоопкерчиликти алып салабыз? Ошол жоопкерчилик бар болгон үчүн көрүп атасыздар, мына премьер министрлерге кетип атат, министрибиз кетип атат, туурабы? Андан сырткары жоопкерчиликти албаган үчүн мен сиздерге мына чын айтайын, ошол жерде декабрь айынан баштап мен деле ошол жерде күнү түнү ошол жерде иштеп келеатам. Жоопкерчиликти эч качан алып салбайт саламаттык сактоо министрлиги өзүнөн. А бирок сиздердин дагы ошондой жакшы башка бул жерде тыюу салуу боюнча баардыгын тыюу салып салуу боюнча кеп жок. Мен дагы бир жолу айтындым, баардык экономикалык субъекттер бүгүнкү күндө ачылып отурат, бирок жергиликтүү бийлик ошол боюнча өзүнө чечим кабылданып, республикалык штаб координацияны өзүндө алып отурат. Саламаттык сактоо министрлиги өзүнүн функцияларын эч качан өзүнөн алып салбайт. Элдерди дарылоо, алдын алуу, койкаларды уюштуруу,
ошол аппараттар сатып алганча эч качан жоопкерчиликти өз үстүн албайбыз. Урмат, деги эле дал ушундай нерселерди кандай кабыл аласыз? Мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер дал ушундай корпоративдерге, жаңы жылдык иш-чараларды өткөрүүгө жана аларга катышууга укугу жок, ал эми жеке жактар укугун катышуу катышпоо тууралуу ошол муниципалдык эмес ишкана жеке жак болуп атпайбы, ошолор өзүлөрү чечим кабыл алып, өзүлөрү баа берип, анан иш алып барышат экен да. Ооба, рекомендация катары өткөрбөй эле койгула, бирок мамлекеттик ишмерлерге өткөрбөгүлө деген тыюу болду окшойт. Мен туура эле кабыл алам. Мамлекеттик ишмерлер мамлекетке пайдасын тийгизсин, мамлекеттин эсебинен корпоративдерди өткөрүш азыр мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Албетте мен муну туура эле көрөм. Анан кийин болгону мындай тыюу салуулар менен элдин жашоосун оорлоштурбай эле коюшса, мындай колунан жакшы жардам келбегенден кийин деги эле тийишпей эле коюшса деген ойдомун да. Мындай таптакыр тыюу салуулар болбой эле койсо дейсизби? Албетте. Себеп дегенде тыюу салуу болгону менен биз ошол эле ишкерлерге, ошол эле адамдарга жумушунан биз толугу менен айырып салып атабыз. Жумушу жок калып атат. Ал үй бүлөсүн кантип багат? Ким багат? Мамлекет жардам берип атабы? Жок, кечирип койгула. Мамлекетте акча жок, качан болсо акча жок. Мисалы үчүн массалык түрдө адамдар оорусачы, анда эмне кылат? Массалык түрдө адамдар ооруса, массалык адамдар эч жака барбай калат экенин көрдүк го. Анда деле биз мисалы саламаттык сактоо министрлигине жанагы башкы штабка дагы кандайдыр бир дооматтарды айттык го, даяр эмес экен. Ооба, даяр эмес экен, иштеген жок го. Карантин учурунда эмне кылып иштешти? Дары жок. Окумуш больница курулат деди, ал жок, эчтеке жок. Жок, мына тыюу салып атат да, жок дегенде чектеп атат да. Жок, тыюу салган менен ошол комендант саат ИИБУ киргизгенден кийин мамлекет толугу менен иштеш керек болчу. Алар болсо иштеген жок, болду. Жыйынтыгы октябрдагы төңкөрүштөр болду, бирок анын пайдасы деле азыр мындай жок. Сиз жана айттыңыз го сөзүңүздө, мындай кандайдыр бир тыюу салуу менен кандайдыр бир деңгээлде балким ооруларды басаңдатып баягы чектегенге мүмкүнчүлүк болду депчи. Балким мындай баягы биздин Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги жана башкы штабтын дал ушул коронавирус ковид жоопкерчилик. Жоопкерчилик деген нерсени баардыгы сезиш керек. Ошол эле эл, ошол эле мамлекет, бийлик. Бийлик көбүнесе баардык ошол эле пресс конференцияларда элди эле күнөөлөп коюп атышат да. Эл санитардык нормаларды сактабай атат, мына биздин тыюу салууларга карабай өткөрүп атат. Кечирип койгулачы, чиновниктер өздөрү баштап атат. Чиновниктер жанагы антип чогулуш болуп өздөрү штраф төлөдү го, аны мурунку историяда. Мыйзам баарына бирдей болуш керек болуп атат. Акыйкат жакшы мамлекетте жашагыбыз келет да баарыбызчы. Анан бир сүйлөп коюп аны аткара албагандан кийин антип сүйлөбөй деле коюшпайбы деген ойдо. Ошондо сиз элдерди эмнеге чакырат элеңиз? Ошол мен элди жоопкерчиликке чакырам. Корпоративдерге барсыңбы, барбасыңбы? Адамдын өзүнүн эрки болуш керек. Биздин эркиндигибизди эч ким тыйбаш керек. Жоопкерчиликти бирок ошол эле маалда адамдар өздөрү сезиш керек. Санитардык нормаларды сактасын, ооба. Көзөмөл жүргүзүшсүн, бирок тыюу салбашсын да. Эч кандай тыюу болбош керек. Мындай санитардык норма деген кантип сакталат? Элестетиңиз өзүңүз, жана майрамдык иш чара болуп атса, адамдар 1.5 метр социалдык дистанцияда отуруш керек эле, ал нерсе сакталган жок? Мисалы азыркы учурда той топурларга көп эле барып атасыз да? Сакталган жок. Көзөмөлдү бир аз күчөтүп койгула, болду. Бирок көзөмөл дегенде кайра эле баягы эле коррупциялык эме болуп калды да, мындай кормушка келет мэриядан 3 киши, өзүнүн 3000 сомун алат, кетет. Дагы санап бүдөй станциядан келет, 3000 сомун алат, кетет. Тамагын жаят администраторлор. Жок, мен ошол нерсени ушундай эле кабыл алып атам да, Айнура, силер жана муниципалдык жергиликтүү бийликтер өзүлөрү чечсин деп атпайсыңарбы? Силер балким мүмкүнчүлүк берген жоксуңарбы? Мына жаңы эле Урмат айтты да, той топурларга каршы болгондо ошол ар бир ресторандарга, мына Урмат айтып аткандай эле, санэпидистанциядан келип өзүнө атайын бир ставканы коюп алып, ошону алып эми эле акырын өткөрө бергиле, аркасынан киргизгиле деп коюп көз жаздым да, көңүл сыртында калтырып кетип атышат да. Ошол мамлекеттик эле кызматкерлер ошол сыяктуу эле сиздерди ошо жергиликтүү бийликтерге ушундай мүмкүнчүлүк берип койгон жоксуңарбы? Баягы элдерди мындай элдерден акча алуу мүмкүнчүлүгүн берген жоксуздарбы деген? Ооба, ошондой болуп атат жыйынтыгы. Эми бул жердечи негизинен бул маселеничи талкууласак да бүтпөйт болуп. Сиздин ток шоу менен дагы бул бүтпөйт, туурабы? Бул Кыргыз Республикасында, Урмат туура айтып атасыз,
биз деген светтик өлкөбүз, конституцияга жараша ар бирибиздин өзүбүздүн укугубуз бар. Ар бир нерсеге. Ошол укугубузду, мисалы үчүн мен дайыма өзүмдөн баштайм. Мен айтпайм эч жака барып же бул күнөөлүү, же бул күнөөлүү, же тиги күнөөлүү, тигил өкмөктөн күнөөлүү болчу, урмат күнөөлүү болчу, ушунусун салбадыбы, ошого барып ырдап койбодубу, ошондо барып алып барып кетпедиби, же тиги чиновник барып мынтпой өткөзүп салбадыбы депчи. Бул ар бирибиздин өзүбүздүн адамдык жада башында айтып кеттим го, парс. Анан кийин албетте мен идеалдуу эмесмин, мен деле идеалдуу болом деген оюм деле жок, мен деле силердей адаммын. Силер менен ошондой эле коомдук транспортто түшүп жүрөм, бирок коомдук транспортто ошол маска таанбай эле жүрөт, бирок сиздер мени кечирип коюңуздар. Сиз коомдук транспорт менен жүрбөйсүз, сиз эч качан өктөмдү айтпайт, маска тагын минтепчи, андай болбой атат. Бирок мен сизге ошону кошулам, ошол санитарлык нормаларды сакташ керек. Анан кийин бул жерде деген коррупциялык механизмдер боюнча ошол коррупция болуп атат. Болуп келген үчүн ошол коррупцияны жоюу боюнчачы, мына сиз дагы, мен дагы, сиз дагы, сиз дагы катышышыбыз керек. Ошол жерде мисалы үчүн ооруканага келип көрүп атабызбы? Бул жерде оорукана, ошол санэпидстанциянын өкүлүн көрүп атабызбы? Ошол акча алып аткан, ошол акча берип аткан. Сиздер ошол жерде жанында көрүп атасыз администратордун ошону кылып аткан. Значит, ошону кылдырбага, ошол жерден бөгөт койсок, сиз, мен, бешөөбүз, алтообуз, сегизөөбүз, онобуз, мен ойлойм ошол ишти жоебуз. Анан мындай баардыгы болсо эле, мисалы үчүн мен деле барып баргас жака барып, ооба, коррупция бар, бул монтип атат, минтип атат дегенден мен ойлойм тыянак чыкпайт. Менин оюм боюнча азыр азыр баарыбыз башыбызды кошуп, башыбызды кошуп ынтымыкташып, мондай ток шоолорго келебизби, передачага келебизби, көчөдө болобузбу? Мен Урматты тааныйм, мисалы үчүн Өктөмдү тааныйм, эми бүгүнтөн баштап мисалы үчүн Азиран мен көрүп жүрөм, мынакей башка журналисттердин баардыгын тааныйм, көбүнчөсүн, аябай көбүн тааныйм. Ошол эле чиновниктер болобу? Мен да чиновник деп койсуңар, бирок мен өзүм чиновник деп эсептебейм. Мына мен бүгүнкү күнгө чейин үйүм да жок чынын айткандачы, машинем да жок. Андан сырткары башка операторлорубуз бар, мына жаштар бар. Баарыбыз башыбызды кошупчу, бир сөздү сүйлөп, ынтымакташып, бүгүнкү күндө келгиле, могунчерде моунтип белибизди сактап калалы, момундай илдеттен, ушул массалык иш чаралар момундай кылып өткөзөлү, моунтип момундай болот экен. Эгерде могун момундай кылат деген бир ошондой сөзгө чынын айтканда мен ойлойм келбей атабыз. Эгер ошондой ойго ишке келсек, анда сиздер айтып жаткан ошол жергиликтүү мына Баткенге барып көрүп келип атам дейт, тияка барып, ошол коррупцияны өзүбүз эле жоебуз. Анткени ошол коррупцияга почвону өзүбүз берип атпайбызбы? Туурабы? Ошол врачка барып кээде келип айтышат бизге, жалоб отчет саламаттык сактоо министрлигине, врачка барып мен акча берип атам ошол жака жатканга дейт. А биз мисалы үчүн саламаттык сактоо министрлиги менен отуруп, биз айтабыз, бербек эле акча, албак эле акча деп. А эмне үчүн биз бири бирибизге акча беребиз? Мына ошондуктан мен ойлойм, азыр дегенчи баарыбыз ынтымак жөнүндө, баарыбызды башыбызды кошуп ынтымакташып, ушул жерге чогулганда дагы, кайсы жерде чогулсак, көчөдөн чогулсак дагы, баарыбыз бир сөздү айтып, бир ой менен ушул кыргыз элибиздин ден соолугун сактап, мага ден соолугу негизги да. Эгер ден соолук болсо, социалдык экономика абал да оңолот. Анткени ар бир адамдын бюджетине, мына туура айтып атат Урмат, дары дармекке канча деген акча кетет деп айтып атат. Ошол бюджетинде баарыбыз санайбыз, бул банкка мынча процент, мынча алдым, мынча алдым, нан мынча, май мынча, килька мынча, макарон мынча деп. А бирок эч ким санабайт. Мен ден соолугум атам ооруса, энем ооруса, балам ооруса, ошого канча акча кетип атат деп бюджетти эч ким санабайт дагы. Мен ошон үчүн ойлойм, азыр деген идеология болуш керек өлкөдө. Ден соолуктун идеологиясы, туура жашоонун, коррупциясыз жашоонун идеологиясы болуш керек, анан башыбызды кошуп ынтымакташыбыз керек дейм. Ошондо сиз айтып аткан туура айтып атасыз дейм, Назира, баарын туура белгилеп атасыз, передачаңыз дагы орундуу, балдар да туура айтып атат. Ошондуктан башыбызды кошуп, ошол ушул иштен, ушул күндөн кантип чыгып кетебиз? Бул эл, бул башка, бул өзүнчө дебей, ошол мамлекеттик органдагы бийликтеги адамдарды дагы өзүнүн арасына кошуп, келгиле могун момундай кылалы деген бир ойго келсек, анда мен ойлойм, биздин калкыбыздын ден соолугун да сактап, ошол жерде массалык маал эмне үчүн областтарга бердик? Албетте коррупция болушу мүмкүн, бирок болтурбо ошол Өктөмдүн колунда, Урматтын колунда, анткени ушулар бара турчу жерге ырдап. Өктөм мына жогоруда Айнура же айтты, жакшы эле барбагыла деди кыскасы. Сиз дайым ушундай корпоративдерде жашаган менен болобу, дал ушундай майрамдар, маркетинг жагын алып карай турган болсок, дал ушул ишкерликте жүргөн адамдар үчүн жакшы пайда таба алуу мүмкүнчүлүгү катары баланчы да, базарлар кайнап иштеп дегендей, ресторандар иштеп,
Байма-бай, жана ырчыларыбыз дагы, чорчуларыбыз дагы, алпаруучуларыбыз дагы мындай көп акча таба алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ эле да, дал ушундай майрамдарда. Сиз быйыл иштейин деп атасызбы? Иштекеге карабай эле. Сиз айттыңыз, тыюунун кереги жок, биз иштешибиз керек дедиңиз да? Кандай пландар болуп атат сизде? Мен башканы билбейм, жеке өзүм боюнча айтсам, мен негизги каражат тапкан бөлүгүм мындай өзүмдүн каражат тапкыч эмем. Мында той же корпоративдик эмес, буга чейин делечи өзү. Кедерлечи коём, ушундай чакыруу болгондо анан мына той менен же корпоратив менен жан бакпайм илгертен эле. Бирок ошентип жан баккан ырчылар бар да. Алар үчүн эми аларды деле ойлош керек. Алар деле ошол менен семьясын багыш керек, балким үйүндө бирөө ооруп калса дары алып бериш керек дегендей. Эми жана мен айткандай бул корпоратив тойлор менен бул ырчылар эле жашабайт да. Көп адамдар жашайт дейт. Жеке өзүңүз деги чыгасызбы ушул корпоративде же чыкпайсызбы? Ошону эле айтып коюңуз. Мен чыгам. Чыгасыз, э? Ачыгын эле айтам, чыгам мен. Себеби кандай десем, эми ден соолугуңузду колокелге салып туруп эле чыгат турбайсызбы? Бул урмат сизчи? Мен ойлойм, бул Кудайдын буйругусуз бир жалбырак дагы түшпөйт жерге. Анан ооруш керек болуп, өлүш керек болсо башка нерседен деле мындай жөнөлүп калышы мүмкүн. Тобокелдикке бара турбайсызбы? Кыскасы мына Урмат дагы биздин баягы коллегабыз дегендей суроо талапка ээ алып баруучулардын бирисиз дегендей ушундай корпоративдерге менимче буйрутмаларды алдын ала ала баштадыңыз болуш керек. Көп эле болуп атабыз сизде. Чыгасызбы? Өтө көп эмес, бирок суроолор бар, заявкалар бар, ооба чыгам. Пландар бар турбайбы? Иштей турбайсызбы? Сөзсүз. Мына эмне кылыш керек? Айнура эже, мындай иштегендерге кандайдыр бир айып пулдар барбы? Жокпу? Ооба, мамлекеттик кызматкерлер үчүн корпоративдерге катышуу уюштуруу той салынды. Эгер ошол калган областтарда эпидемиялык кырдаалга жараша өздөрү чечим кабыл алып иш аракеттерин, баардык экономика субъекттерин иш аракеттерин жүргүзүп атат, жүргүзө берет деген ойду айтып атабыз. Бирок баягы биз тыюу салуу боюнча эле сөз кылып атабыз. Анан кийин айыппул салуу боюнча айыппулдарды салуу. Алан үчүн атайын комиссия эмес, атайын кодекстердин баардыгы бар. Биздин өлкөдө мамлекеттик кызматкерлерге эле салынды. Закондордун баары бар, жок, мамлекеттик кызматкер эмес, кодекстин атайын статьялары бар. Ошол кодекстин статьяларынын негизине жараша баягы айыппулдар салына берет. Бирок дагы бир жолу айтам, мен силерге кошулуп кетем. Мен дагы кошулам. Закон баардыгына бирдей иштеш керек. Эми бул дагы бир башка маселе. Рахмат сизге. Бизге дал ушул Береке би ансамблинин көркөм жетекчиси Айнура дагы келип отурат. Кол чапышы жака чакырып алабыз. Биз дал ушул жаңы жылдык корпоративдерге тыюу салуу тууралуу сүйлөшүп атабыз дегендей жана сизден сурайлы дедик элек. Мына жакындап калды. Буйрутмаларды кабыл алып атасыздарбы? Сиздер иштейсиздерби? Саламатсыздарбы? Биринчиден абдан жакшы суроо талкуу болуп атыптыр. Анткени бул ушул күнү, ушул суроо боюнча биз аябай күндүгө эле ушул суроо боюнча жүрөбүз да. Бүгүн тойго заказ алдык, барсак болобу же болбойбу деген суроо менен жүрөбүз да. Карантин бүтөр соң тойлор башталып, ушу мааракелер башталып, анан бизге көп чакыруулар келе баштады. Анткени биздики 2-3 состав атайын бөлүнүп коет, ушу атайын тойлорго чыгып билеген коммерческий группа да бар да. Анан карантин убагында алардын баары үйдө отуруп калып, анан карантин бүткөн соң эң биринчи суроосу эле Айнур эжеке, биз тойлорго чыга баштайбызбы, иштейбизби, же кандай кылабыз, үйдө ушинтип отура беребизби деп. Анткени башкалар тойлорго чыгып атышат, биз эмне кылабыз депчи. Анан эми биринчи маселе ойлойсуң да, ушу элдин баары ушинтип кыйналып ооруп бүтө элек болсо биз кантип чыгабыз, кайсы бетибиз менен чыгабыз деп ойлоп кетебиз да. Бир четинен карасаң предвыборный жанагы агитация да болду, ар кандай мындай көп жакшы нерселер болуп өтүп атат да. Ошонун баардыгын мисалы законду ойлоп чыгарган адамдар дагы өздөрү той өткөзүп бизге келип билекетке деп чакыруу да болуп атат да. Мисалычы эми алсакчы эми алардын өзү мисалы ошолор бүгүн болбойт деп закон чыгарышат, бүгүн болсо кечинде ошолордун тоюна да билеген күндөр да болду да. Эми корпоративге карата чакыруулар болуп атабы Айнура сиздерде? Корпоративге карата чакыруулар бизде азырынча Алматы шаарына көп болуп атат. Бишкек шаарында корпоративдерди биз мынтип талкуулап ала элекпиз. Анткени тойлорго кайра мынтип каршы болушат, чыгарышпайт деген көп маселе жүрүп атат да биздечи. Резиденцияда көп билесиңер го, быйыл барасыздарбы резиденцияга? Барбы чакыруулары? Азыркы күнү мындай да, биздики бир жака чакыруу болгондо биз ошону карайбыз да. Эми мисалы кандай чакыруу болду, ал жакта канча адам болот, анткени кыздардын эмесин дагы ойлойбуз да.
Биз дагы эметебиз да эми барсак дагы мындай кандай жерге барып атабыз ойлонуп туруп барабыз да. Анткени кээ бир жерде той 400 адам менен өтүп атат эми. Чын айтканда кээ бир жерде 50 киши менен 40 киши менен өтүп атат. Мисалы кече мурда күнү биз бир тойго бардык, бир эле столик да эми. Бардыгы алыс алыс отурат, чынында эле мындай социалдык дистанция сактап. Бардыгын дистанцияны сактап, аябай жакшынакай өткөзүп атышат да. Даже жених невеста дагы мындай тети тойдун башында отурушту. Маска кийип, а калганы мындай бир столикте отурушту, иностранный бир свадьба болду, бир эле столик менен болду да. А биз дагы билегенде аларга жакын жолу болсо, мындай алыстан эле туруп билеп эле кетип калдык да. А кыргыздардын тоюндачы? А кыргыздардын тоюнда эми айтып эле ойноп койсо. Кыргыздардын тоюн алсак эми мисалы жакын арада биздики мисалы митингдер деле болуп өттү, ошол митингге чыккан адамдар деле 2000 адам чыгып тойдогудай эле болуп жыргашты мисалычы. Анан тыюу салуулар болуп атат да, ошол мисалы мамлекеттик кызматкерлер деги эле мамлекеттик муниципалдык кызматта иштегендер үчүн корпоративдер болбосун деген тыюу салды. Эми бир четинен негизи ошонун баары туура эмес да, эмечи оорубу тилек болсо, эгерде мисалы баардыгына каршы болушса, бүт баарына бирдей карап, адамдарды баардыгына бирдей эле тыюу салынып койсо деле жакшы болмок да. Мамлекеттик эмеде мен дагы мамлекеттик жумушчумун да, мен дагы мугалим болуп иштейм, мектепте иштейм мисалы мугалим болупчу. Мисалы бизге тыюу салынат дагы. Анан мисалы маршруткага кирсек 50 адамды ичинде тыгып салат. Анан бул жакта туура эмес болбойт, анан бул жакта боло берет, кире берсин деген нерсе бул. Бул да туура эмес деп ойлойм да. Мисалы биздин мамлекеттик эле ошол бир имараттарга сүйлөгүбүз боюнча баягы тыюу салса баарына жалпы салыш керек э, масса салыш. Жалпы баары бирдей каралыш керек. Мисалы больницага барсаң кичинекей балдар менен очередьте турушат, эч кандай орун эме жок, сакталбайт эч кандай дистанция. Баардыгы очередьте ошо 100 кишидей туруп урушуп бири бирине жакын болуп эле жүрүшөт да. Анан мисалы эмне үчүн тойдо кучакташып жүргөн болбойт, эмне үчүн больницада кучакташып тыгылып очередьте туруш керек да адамдарчы. Мен ошол нерсени түшүнбөйм. Коомдук транспортто дагы дал ушундай болуп атат. Мен да ушул нерсеге түшүнбөй жатам да. Айнура эжеге оюна бир аз кошулуп кетейин. Мамлекет азыр жанагындай тыюу салууларды жасаганга кудурети жетпейт да. Жасаса деле жанагындай коррупциялык темалар боло берет. Ал үчүн мамлекет эмне кылыш керек? Агартуу ишин колго алыш керек. Агартуу иши албетте Айнура эже өзү белгилегендей жеткен жок да эч кимгечи. Бизге деле жеткен жок. Биз өзүбүздүн оюбузду эле кетип атабыз азыр. Программа бүткөнү калды. А мен иштейм, мен кыйратам. Кадимкидей эле. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Менин оюмда идеалдуу элдин мамлекеттериндей биздин мамлекетибиз болсо, кайра эле мен. Бирок биздин мамлекет биздин элибиздин уул кыздары да. Тилекке каршы. Демек баарыбыз Айнура эже айткандай биргеликте, ынтымакта, чогуу чаран күрөшүшүбүз керек. Рахмат баарыңыздарга, чоң рахматыбызды айталы, ыраазычылык билдирели, атайын убактыңыздарды бөлүп келгендигиңиздер үчүн. Азын оолак болсо дагы дал ушул майрамдык иш чараларга карата алдын ала байкоолорду жүргүзө алдык деген ойдомун. Кандай гана сөз болбосун мамлекеттик кызматкерлерге баардык жебенин баары бурулуп калат. Бирок чын чынына келгенде инсандар өзүбүздүн ден соолугубузга өзүбүз гана колубузда экендигин айткым келет. Ошол себептен алдагы майрамдык иш чарага сиз барасызбы, барбайсызбы, сиздин өзүңүздүн эркиңиз. Миң жолу ойлонуп, жүз жолу толгонуп туруп, балким ден соолукту тандап аларсыз же күнүмдүк көңүл ачуу, шаан шөкөттү тандарсыз. Эң негизгиси баардыгы сиздин колдоо дегенди айткым келет. Бүгүнкү берүүнү жыйынтыктап коюуга уруксаат эткиле.